Эй, өмүрүн ибадатсыз өткөргөн пенделер! Өмүрүн пайдасыз иштерге байлап койгондор! Эй, соодасын анан эртең пенсияга чыкканда деп кечиктиргендер, силердин кылган ишиңер кандай жаман! Анан кылам, эртең кылам, эмки жылы тутам, быйыл жумушум бар, эмки жылы пенсияга чыгам, анан мечитке каттайм деп амалын кечеңдеткендер, эртең, эртең дегендер. Мына ошол эртең кылам, эртең тобо кылам деген инсандар, бул өзгөчө бир кучак жайган мүмкүнчүлүк, бейиш эшиктери ачылат, тозок эшиктери жабылат. Эртең кылам, индин кылам дебестен ойгонгун, эй, мусулман бир тууган, бул Рамазан айы сен күнөөлөрүңдөн арылып, Алланын рахматына, бейишине барууңа өзгөчө мүмкүнчүлүк. Алдыңда дагы бир жума бар Рамазанга. Адатта спортсмендер чуркоо, башка ошол жарышына катышаардан мурда канча тренировка кылат, канча машыгат. Биз да мына алдыбызда бир жума убактыбыз бар. Мына ошол Рамазанга үй бүлөнү, кыздарды, неберелерди, балдарыбызды, кошуналарды эскертип, бир жума бар, даярдыгыбызды көрүп, Кудайым буюрса, мына ошол Рамазан айын, ал Рамазан айынан үлүшүн алгандардан болуп, Рамазан айын ибадат менен, сооп менен өткөрө тургандай болгонго баардыгыбыз аракет кылалы. Ибадалла, Алланын пенделери, кам тутла алайна аятул Кур'ан ва кулубуна кал хижара ау ашадду касва. Канча Кур'ан аяттарын уктук, канча устаздардан, молдолордон эскертүүлөрдү уктук, канча дааватчылар сага баян айтты, бирок жүрөктөрүбүз таш сыяктуу катып калып, өзгөрбөй атат, ойгонбой атат, жумшабай атат. وكم يتوالى علينا شهر رمضان وحالنا فيه كحال أهل الشقوة. Канча Рамазан келди. 20 жашыңда бир жолуктуң Рамазанга, 21иңде бир жолуктуң, 40 жашыңда бир келди сага. 60ка чыктың, дагы Кудай өмүр берип Рамазанга жолуктуң. Кээ бир могул биздин мечитте 70 жолу Рамазанга жолуккандар олтурат. Кээ бир 30 жолу Рамазанга жолугуп, кайра коштошкондор олтурат. Канча Рамазан келип кетти, келгиле, өзгөрөлү, бирок тилекке каршы көпчүлүгүбүздүн абалыбыз мурдакы Рамазанды көрбөгөндөй, Рамазанды билбегендей, күнөөлөрүбүз ошол боюнча турат. Келгиле, бул Рамазанда өзгөчө ибадат менен өткөрүп, күнөөлөрдөн арылууга аракет кылалы. Бул Рамазан айы өзгөчө мүмкүнчүлүк, мына ошол мүмкүнчүлүктү текке кетирбейли. Канча жаштар мына ошол күчүнө, башкасына, нафсисине азгырылып, күнөөсүнөн тыйылбай келет. Канчалаган аксакалдар оңолбой, өзгөрбөй келет. Айна нахну мин қауми иза самиу даияллахи ва ажабу дa'ва. Бизден мурдагы коомдор, сахабалар доорундагы инсандардан бир үлгү алалы. Алар Кудай тараптан чакырык келген учурда чакырыкка жооп берет эле. Иза тулият алейхимул аятилла жаллат кулубухум жалва. Алардын жүрөктөрү элжиреп, титиреп ойгонот эле. Фаиза сому сомат минхум алсинатухум вал асма вал басаир. Алар орозо туткан учурда тек гана курсактарын гана тыйбастан, алар тилин, кулагын, көзүн дагы мына ошол тыйып, көзү менен, кулагы менен, тили менен да орозо кармашат эле. Келгиле, биз дагы быйылкы орозону, алдыбызда дагы бир жума убакыт бар, өзүбүздү өзүбүз даярдап, кош келдиң, Рамазан деп, мына ошол тек гана курсагыбыз менен гана тутпастан, тилибиз менен, адеп ахлагыбыз менен, кулагыбыз менен, көзүбүз менен тыйылып, гыйбаттан тыйылып, арам тиктегенден тыйылып, арамды уккандан, сүйлөгөндөн тыйылып, тилдин, көздүн, кулактын, дененин, ашказандын орозосун баарын чогултуп, чыныгы Рамазан менен Рамазандай мамиле кылып, Рамазан менен кош айтышканда энеден жаңы туулгандай болуп, бул Рамазандан өз үлүшүбүз.